Кезек эми, туугандар, грузовой, средний, макси базадагы пассажирлерди, ошондой эле термобудка, холодильниктерди тартабыз. Бир эки скаттуу бүгүнкү күндөгү Кыргызстанда учетко коюлуп, трассада, линияда жүргөн спринтерлерди тартабыз. Бүгүнкү күндө баасы арасында свежий перегондор дагы болот. Бүгүн 14 ноябрь 2021 жыл. Двухскат, негизи пассажирди грузовой кылып жасаптыр. Жыл 2004, 2.7 механика, без вложения, 9500 доллар. Байланыш номери бар. Бул жерде Volkswagen, 98 жылкы, Rexton мотору, 2.9 механика, 4700 доллар. Пассажир, средний база. Пассажирский спринтер, макси база, бир скаттуу, 2003 жылкы, 2.2 CDI механика, без вложения, 8200 доллар. Бул жерде средний база, пассажир, бир скаттуу Rex, 2006 жылкы, 2.2 CDI мотор, коробкасы автомат. Не дейт, бул жерде линияда болгон эмес дейт. 11 000 доллар. Байланыш номери бар, чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Андан кийин бир скаттуу дагы грузовой, макси база, 2002 жылкы, 2.2, 420 000 сом. 420 000 сом. Салон бир көрүп коелу. Пробег канча болуп калды? 600 000 километр жүрүптүр. 420 000 дейт. Грузо пассажир, бир скаттуу, макси база, жылы 2000, объем 2.2, баасы 8000 доллар. 8000 доллар. Андан кийин грузо пассажир, эки скаттуу спринтер, жылы 2000, 2.9 TDI мотор, баасы 12 600 доллар дейт. Келишим баада, келишим баада. Сүйлөшөбүз. Келишим баада, сүйлөшөбүз дейт. Андан кийин дагы бир грузовой, үстүндө холодильник дагы бар экен, абдан даяр двухскат, макси база, жылы 2001, 2.2 механика, баасы 6800 доллар. Срочно дейт. Автопилоту бар экен. Негизи пассажирди грузовой кылып жасаптыр. Средний база, грузо пассажир, двухскат спринтер, жылы 2001, 2.7. Байланыш номери бар. Баасы канча болуп атат? Баасы 10 000 доллар дейт. Азыр артынан бир көрүп коелу. Бул жерде дагы грузо пассажир, срочно сатылат дейт. Баасы 5800 доллар. Бир скаттуу, 2003 жылкы, 3 объем TDI мотор басылыптыр. Байланыш номери. Бул жерде макси база, бир скаттуу спринтер, грузо пассажир, 97 жылкы, 2.9 TDI мотор, баасы 555 000 сом же долларга эсептегенде 6500 доллар дейт. Кийинки бул жерде двухскат, средний база, грузовой, 99 жылкы, 2.9, коробка автомат. Холодильниги негизи бар болчу экен, чечип коюптур, үйдө экен. Баасы 9500 доллар дейт. Макси база, бир скаттуу пассажир спринтер, 2004 жылкы, 2.9 TDI мотор басылыптыр. Байланыш номери, эң акыркы номери 33. Азыр ээсинен сурайлы. Канча место бар экен? 19. Канча болот баасы? 7500 доллар. 7,5 дейт. Volkswagen Crafter, пассажирский спринтер, макси база, бир скаттуу, 2007 жылкы, 2.9 TDI механика, баасы 10 700 доллар. Рекс, средний база, пассажирский спринтер, бир скаттуу, жылы 2009, 2.2, состояниясы жакшы, механика дейт. Пробег 260 миң километр жүрүптүр. Байланыш номерин жазып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Андан кийинки бул жерде дагы бир двухскат Рекс 412, Мерседес 412, пассажирский спринтер, жылы 98 жылкы, 2.9 TDI, 21 сиденье бар дейт. Отуруштары 21 орундуктар экен. Баасы 6300 доллар. Кийинки бул жерде грузовой пассажир бир скаттуу Макси база, 2003 жылкы, срочно сатылат дейт. Бул жерде көлөмү адашып жазылган окшойт. 3.2 TDI, 450 миң сом дейт. Байланыш номери бар. 3.2 дизель болсо, легковой Мерс мотору басылган болушу мүмкүн. Андан кийин улантабыз. Бул жакта 313 пассажирский спринтер, бир скаттуу, 393 миң километр жүрүптүр, жылы 2003, 2.2 механика, 8200 доллар. Кийинки бул жерде дагы бир Макси база, бир скаттуу пассажир спринтер, жылы 2003, 2.9 Рексон мотору басылыптыр. Баасы 480 миң сом дейт. Бул жерде дагы бир скаттуу пассажирский Макси база, жылы 99. Негизи грузо пассажирби, байке? Грузо пассажир экен. Баасы 5000 болуп атабы? Ютубка чыгат. Ютубка чыгат, ооба. Шитир чалат сиздерге. Сом эсептегенде канча болот, байке? Бүгүнкү баасы эле 4,5. 4,5. А так эртең уже кымбат да. Көтөрүлүп кетет. Жасайбыз. Сизден алган киши эмне кылыш керек бул машинаны? Эмне жумуш бар? Демпфер жасаш керек болду. Башка жактары жок? Жок, башка жак. Бүгүнкү баасы 4,5 дейт. Эртең көтөрүлүп кетет дейт. Ушул номерге чаласыздар. 4500 доллар. Улантабыз. Кийинки бул жерде пассажирский спринтер, бир скаттуу, средний база, 2001 жылкы, 7500 доллар. Грузо пассажир Макси база, бир скаттуу, 97 жылкы, 2.9 механика. Мотор, коробкасы, мосту жакшы дейт. Грузо пассажир экен, баасы 6000 доллар. Пассажирский спринтер Макси база, бир скаттуу, жылы 2002, 2.9 TDI мотор. Бунун баасы жазылбаптыр. Азыр ээсинен сурайын десем, ээси жок болуп атат. Андан кийинки бул жерде дагы пассажирский спринтер Макси база, Рексти көрсөтөйүн. Жылы 2006, 2.2. Баасы 15 500 доллар сурап жатыптыр. Телевизор бар экен. Салону өтө жакшы абалда. Электрический ачылып жабылат эшиктери. Андан кийин ушундай эле дагы бир Макси база, бир скаттуу Рекс. 2011 жылкы, 2.2, 19 800 доллар дейт. Бул жакта дагы бир скаттуу Макси база спринтер, 2001 жылкы, 2.2 механика, 6999 доллар дейт. Макси база. Азыр мунун сатылып кеткен окшойт, кагазы жок экен. Андан кийинки өтөлү. Рекс двухскат пассажирский спринтер. Жылы 2006, 2.2 механика, 607 миң километр жүргөн, баасы 15 000 доллар дейт. Андан кийин бул жерде дагы бир Макси база, бир скаттуу пассажирский спринтер, Макси база, жылы 2012, 2.2 автомат, баасы 19 000 доллар. Бул жакта ушул эле Рекстин грузовой экен, бир скаттуу. Азыр мына ушул спринтер өтүп кетсин. Жылы 2010, 2.7, коробкасы механика, баасы 12 500 доллар сатып жатыр, макси база. Бул жакта средний база, пассажирский Спринтер. Мунун азыр кагазы каякта калды экен? Кагазы, кагаз биякта бар экен, азыр өтүп көрөлү. Жылы 96, объем 3, баасы 5,5 миң доллар. Средний база, пассажирский Спринтер. Бул дагы негизи пассажирский Спринтер болгон экен. Бул дагы грузовой кылып алыптыр. 222 000 километр жүргөн, жылы 2002, мотор өзүнүкү, 2.2 мотор, механика, 530 000 сом. Эки номери бар, чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Андан кийин бул жерде Спринтер 311, 2003 жылкы, 2.2 механика, средний база, 7,5 миң доллар. Бул жакта дагы бир грузовой Берск аттуу макси база, жылы 99, 2.9, баасы 6300 доллар. Номери 0777 72 20 62 деген номерде турат.